Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Азыр биз ар жума сайын жаңы технологиялар чыгып жаткан мезгилде жашап жатабыз. Алардын көбү искусственный интеллект менен байланышкан. Бүгүн мен силерге ушул искусственный интеллектти кантип трейдингде колдонсо болорун көрсөтөм. Кыскасы, бир телеграм бот бар. Ал ИИ негизинде рынокту анализ кылып, трейдинг үчүн сигналдарды берет. Мен ошол сигналдар менен азыр акча таап жатам. Азыр баарын практикада көрсөтөм. Видеону сөзсүз аягына чейин көрүңүздөр. Биз трейдинг кылуучу платформанын аталышы Pocket Option. Мен азыр эле баланска 1500 сом салдым. Биздин бүгүнкү стратегия — бот менен трейдинг кылуу. Боттун өзүнө кирсек, бот ушундай. Бул жерден GBP JPY валютный парасын тандайсыңар. Сөзсүз бот силерге сигнал берет. Мага 3 мүнөткө сигнал келди. Мен убакыты менен сделканын суммасын тууралап туруп, сделкага кирдим. Биздин биринчи сделкабыз. Эми убактысын күтөлү, эмне болор экенин көрөбүз. Өзүңөр көрүп тургандай, биздин биринчи сделкабыз плюска жабылды, баланс көтөрүлдү. Келди, эми сделканын суммасын бир аз көбөйтөбүз жана трейдинг ботко кайра кирип, дагы бир сигнал алабыз. 4 мүнөткө ылдый сигнал келди. Кайра Pocket Option га киребиз, убактысын көбөйтөбүз, унутпайбыз, жана биздин экинчи сделкабызга киребиз. Эми экинчи сделкабыз эмне болорун көрөлү. 4 мүнөт убакыт күтөбүз. Дагы бир сделкабыз ийгиликтүү жабылды, баланс өсүп баратат, 5000 сом бар уже бизде. Сделканын суммасын дагы бир жолу көбөйтөбүз. Эми биздин телеграм ботко кирип, дагы бир сигнал алалы, сериябызды уланталы. 3 мүнөткө ылдый, убактысын тууралайбыз, дагы бир сделка ачабыз. История сделокду карасак, уже эки сделка ачылды. Эми үчүнчүсүн күтөбүз, 3 мүнөт убакыт. Сделка плюска жабылды, дагы бирөө, баланс 9400 сом. Мен дагыдан сделканын суммасын көтөрөм. Эми дагы бир сигнал алалы. 4 мүнөткө өйдө. Бүгүн бизде узун сделкалар, бот ушундай берип атат. Эми 4 мүнөт убактыбызды күтөлү. Бүгүн бизде үч сделка болду, эми төртүнчү сделкасынын убактын күтөбүз. Сделка жабылды, баланс көтөрүлдү. Эми счет 17 400 сом көрсөтүп турат. Телеграм ботко киребиз, получить еще, бүгүнкү акыркы сигнал алабыз. 3 мүнөткө өйдө, 3 мүнөт убактысын коебуз. Эми биздин бүгүнкү акыркы сделкасынын убактын күтөлү. Беш сделка болот бүгүн. Акыркы сделкабыз эмне болорун көрөлү. Бүгүн беш ийгиликтүү сделка сериясы болду. Баланс 25 000 сом. 20 мүнөт убактында 1500дөн 25 000ге чейин көтөрдүк балансты. Телеграм боттун сигналдары мына. Көрүп турганыңыздардай, бул бот менен колдонуу абдан эле жеңил. Боттун ссылкасын менин телеграм каналымдан тапсаңар болот. Телеграм каналга ссылка описанийде же комментарийде калтырылган. Силер бул бот аркылуу тапкан доходуңуздардан мага 20 процентин беришиңер керек болот. Кош болгула, достор!